Англисче үйрөнөйүн деп атам, укам. Эмнеге? Азыр, мисалы, кийим пийим заказ берип атабыз да, вообще кыйын экен англисчени билбесеңчи. Биз жөн эле "How much?", "Кел", "кет" дегенди эле үйрөнүп алып Дубайдан, жүрөбүз. Ошентип Любой эле. бизнесте өзү англисче керек экен. Ошого бир мындай кайрылуу да. Англисче үйрөткөн компаниялар барбы негизи? Мындай жаныңда жүрүп, биз барганга убакыт жок реально. Ишке келип хотя бы, туурабы? Ооба. Ишке келип, биз менен бир 2-3 саат үйрөтүп, даже общий балдарга делечи. Ооба. Акчасын төлөп берет. Сен үйрөнөсүңбү? Үйрөнөм мен. Англисче. Төлөм. Экөөбүз үйрөнөбүз. Хорошо, төлөбүз. үйрөнөм. Ошондой кимдер бар англисчени келип, бизге мындай 2 саат, 3 саат убакыт бөлүп, үйрөнүп, задание кылып берип кеткен? Чындап, кечээ Европада жүргөндө делечи өлө кыйналдым да. Дагы жакшы, бизде гид балдар бар, вообще мындай сонун болду. Англисче билген болсоң, бир нерсе да арзаныраак болот. Бир путешествие кылган болсоң, түшүнөт экенсиң дегендей. Ошого жазыңыздар, ким бар ошо англис тилин үйрөткөн, бирок ишке келип үйрөткөн. Бизде общий эле неме бар да, доска бар, чоң неме бар, баардыгы бар. Сен жөн эле бизге мына тилиңер менен эле келсеңер.